Kant şardık elektr tarmaktar işkanası güz kış mezgiline tiyeşelü dayardıklardı görgün. Jabduular oŋdop tüzöödön ötüp, kalaa turgundarına üzgültüksüz elektr energiyası berilip kelet. Bolgunu buga çeyinki ızgar suuk uçurunda elektr kuatın paydalanuu deŋgeeli adattagıdan aşıp ketkendiктен, керектөөнү азайтуу үчүн уактылуу чаралар көрүлгөн. Günden günge потребление лимитибиз өсүп жатат. Курулуштар, айылдар кошулуп атат. Бүгүнкү күндө мекемелер салынып атат көптөгөн. Электр жабдыктарыбыз күч келип атат. Анткени өткөндө суукка электр жабдыктарыбыздын баары тең загружен иштеп турушту, баары тең. Ошол маалда биз деген авариялык өчүрүлү кылган жокпуз. Регулировочный мероприятияларды өткөрдүк. Регулировочный мероприятияларды акимдер менен, айыл өкмөттөр менен согласовать этип өчүрүп аттык, приключенияларды кылып. Кант шаардык электр тармактар ишканасы 26 миңден ашык кардарды үзгүлтүксүз электр энергиясы менен камсыздайт. Анын ичинен 30%дан ашыгына акылдуу эсептегичтер коюлган. Учурда убактылуу өчүрүүлөр токтотулду. Электр энергиясын керектөөнүн жогорку чеги эртең менен жана кечкисин байкалууда. Тарифти 1 сомго көтөрүү алдыңкы жылдары мындай көрүнүштөрдү болтурбоого шарт түзөт. Тетиктердин баары тең уже эски, 80% эски тетиктер менен иштеп келе жатабыз бүгүнкү күндө. Если 1 сомго көтөрүлүп, тарифибиз салымы энергетикасы жакшы болот, анткени деген биз деген ошо алмаштырып алабыз, көптөгөн опораларыбызды, линияларыбызды реконструкцияларды кылып, көптөгөн иштерди аткарсак болот. Азыркы тапта баардык эскирген көмөкчөрдөндөр мезгил-мезгили менен оңдоп түзөөдөн өтүп турат. Деген менен бүгүнкү күндө шаймандардын 70%дан ашыгы 30 жылдан ашык иштеп алмаштырууга муктаж. Кант шаардык электр тармактар ишканасынын кызматкерлери электр энергиясына тарифти 1 сомго көтөрүү боюнча эл арасында түшүндүрүү иштерин дагы жүргүзүшүүдө. Тариф боюнча биздин министрибиздин, энергетика министринин жана президентибиздин сунушу боюнча кардарларыбызга түшүндүрүү иштерин жүргүзүп атабыз. Тарифти көтөрүп ушу кырдаалдан чыгабыз деп элдин баары абоненттерибиз ушу боюнча түшүнүгү менен кабыл алып атышат. Учурда Чүй облусундагы баардык райондук электр тармактары, анын ичинде Кант шаардык ишканасы дагы штаттык режимде иштеп жатат. Бирок электр энергиясын керектөө уламдан уламга өсүп жаткандыктан энергетиктер коомчулукту электр энергиясын сарамжалдуу колдонууга чакырышат. Автандил Бактыбеков, СМБ Күсөнов, СТВ.